Мен, Абдылдаева Наргиля Тагировна, Жети-Өгүз районунун Кызыл Суу айылынын Владимир Ильич Ленин атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин башталгыч классынын мугалими. Мен мугалим, кесибимди сүйүп турган, түндөсү чырак сымал күйүп турган, балдардын алпештеген энесиндей адам бол деп алга карай сүрөп турган демекчи, ары ардактуу, ары сыймыктуу мугалимдик кесибимди аркалаганыма быйыл 8 жылдын жүзү болуп, ийгиликтүү эмгектенип келе жаткан учурум. Анда кеп учугу менин педагогикалык ишмердүүлүгүмдө болсун. Өз кесибимди жан дүйнөм менен сүйгөндүктөн, коомубузга керектүү заманбап жаштарды даярдоо келечек муундардын алдында мойнумдагы милдет катары кабыл алып, дилгирлик менен изденүүнүн үстүндө сабак берип келем. Педагогика деген сөз грек тилинен которгондо балдарды алып баруучу дегенди түшүндүрөт эмеспи. Андыктан мен башталгыч класстын мугалими катары ар бир баланы туура жакка жетелеп, турмушка туура багыт берип, өзүмдүн сабагымды жана окуучумду сүйүүгө милдеттенгенмин. Окуучунун өсүп өнүгүүсүнө, татыктуу кесиптин ээси болуусуна, албетте, бүгүнкү мугалимдин сабаттуулугу, компетенттүүлүгү, инсандык сапаттары башкаларга караганда чоң таасир берет. Демек, мугалим мектептеги башкы каарман десем, жаңылышпаймын. Сабаттуу мугалим бул ар тараптуу, маалыматтуу, кругозору кең мугалим. Заманыбыз жыл эмес, саат, минута, ал тургай секунда сайын өнүгүп жатканын эч кимибиз тана албайбыз. Ал эми убакытты токтотуп болбойт. Ошол сыяктуу эле мыкты мугалимдин сабаттуулугу дагы дайыма токтобостон өнүгүп, өсүп туруусу зарыл. Ал эми мен мамлекеттик жана мамлекеттик эмес уюмдары тарабынан уюштурулуп жаткан ар кандай конкурстар, долбоорлор, курстардын катышуучусумун. Окуучуларым дагы ар кандай конкурстарга катышып, байгелүү орундарды багындырып келүүдө. ЮСАИДдин «Окуу керемет» долбоорунан окуп үйрөнгөн ар кандай методдор, стратегиялар биз башталгыч класстардын билимине билим кошуп, күнүмдүк сабактарга салымы чоң. Баалап программасы бул мобилдик түзмөктөрү үчүн иштелип чыккан, башталгыч класстарынын арасында калыптандыруучу баалоо жүргүзүлүүчү программа. Андыктан бул программада биз окуучулардан мониторинг алып, анын жыйынтыктары менен ата энелер чогулушунда талкуулап турабыз. Санарип мугалим ааламдашуу доорунда адаптацияланган окуучуларга заманбап билим берүү, өз коомунун келечек муундарына татыктуу тарбия берүү башкы маселелеринин бири болуп эсептелинет. Андыктан мен сабактарымда жаңы технологияларды пайдаланып, экранга чагылдыруу, медиа сабак, Ай билим, Пинтерест сайттарынан ар түрдүү маалыматтарды алып, интерактивдүү методдорду колдонуп, ар түрдүү сабактарды өткөргөнгө аракет кылам. Ал эми окуучуну кызыктыруу жана текшерүү максатында Learning Apps, Canva, Tarsia Maker, Kahoot жана ар кандай онлайн тесттерди байма бай алып турам. Сабактан тышкары жаратылышты сүйүүгө үндөп, кызыктар дүйнөсүнө да саякаттап турабыз. Мен тандаган, менин сүйгөн кесибим, менин жолум, бүт ырысым, кешигим дегендей, окуучуларыма турмушка жол көрсөткөн мыкты мугалим болсом дейм. Мектеп жааматы, кесиптештеримдин арасында изденген, кадыр барктуу, ата энелер менен жаш муундарды биргеликте тарбиялоонун ыгын таба алган кесипкөй мугалим болсом дейм. Анан дагы алдыдагы «Жыл мугалими 2024» кароо сынагында өзүмдү көрсөтө алсам. Таймаш такшалтат дегендей, көп нерсени үйрөнүп, мектебиме ийгилик алып келсем деген максаттарым бар.